Апке, Айша таңга бер, мына ыйлабасын, Айша таңга бер. Эй, рахмат. Э, берке. Эме. Берке, берке. Эме. Берке. Булар бийлеш керек. Мен кыздарым да, а, менин кыздарым да. Так, неме, атың ким? Абике. Сеники? Ана. И мына эмне болду? Оозунан муздак суу бердиңби? Мен сурабайынбы? А, сурасаң. Мен сурабайынбы? Айбике, атаң жакшыбы, апаң жакшыбы? Атам менен апам. Атаң жакшыбы, апаң жакшыбы? Ата. Менин кызым да бул. Чын окшошуп турат. Неме, сен, Айбике, күндө мага чала бересиң го, ошо эмнеге чала бересиң? Апам чалды. Апаң чал дейби? Апасы чал деп экен да. Көрсө, мага чалып алып, каякта жүрөсүң, жаныңда ким бар дейт элек. 5 жашарбыз. Э, менин жанымда ким жүргөн, буга эмне кереги бар, туурабы? Жаныңызда ким бар, көрсөтүңүзчү дейт. Апаң айтты десем, жок деп коет дагы. Рахмат, болду, барып отургула, анан кийин чакырам, болуп турбу. Кол чаап коюңуздар Садыктын. Анан дагы бир инсан бизге өзү жаш чоң болгону менен, азыр айтты да, Санжар аканы, өзү жаш чоң болгону менен, ака, келип берейин десек, болду, укаларым, бир сөзүңөр деп, бир сөзүбүздү эки кой келди, чакырайык. Алдыңыздарда биздин сыйлуу, урматтуу агабыз, биз күйөрман болуп жүргөнбүз, Санжар Бердибеков. Ассаламу алейкум, урматтуу агайын туугандар, айымдар жана мырзалар дейин десем, жалаң жаштар экен, а? Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, абабыз дагы бар экен, бир кол чаап койсоңуздар, мен классташым дей берсең, каңгыра элесиң. Жаштардын алдына чыкканда денең чымырап, ар жерлериң кыймылдап, жаман болот экенсиңер, укаларым. Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар! Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач-стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын бардык кызматтарын көрсөтөт. Сиздерге ыңгайлуу баада тиш ооруларын сапаттуу дарылоо жана тиш салуу, лечение, реставрация, удаление зубов, гигиеническая чистка, брекеттин бардык түрү, протезирование, металлокерамика, цирконий, имплантация. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарика Подшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон: 8 999 555 84 77. Тынчсыңарбы? Биз илгери силердей кезибизде чыкканда кандайсыңар, кыздар деп кыйкырат элек. Ол убакта кыйкырат эле, азыр дым го. Кыздар, барсыңарбы? Помидордой кызарып жүрөсүңөрбү? Санжар ака. Эркектер барсыңарбы? А, бечаралар, бадириң болуп калыптыр булар. Үн жок. Кандай, жакшысыңар, тынчсыңарбы? Ден соолуктар жакшы, кандай? Мындайларды кыл дедиңиз го. Мындайларды кылыңыз дедиң го. Анан кыласың. Азыр эмес, анан бирок. Э, жанам, эмне макал сакалдарды айтышып эле каңгырап аттыңарбы, экен? Мен мындай сөз чыгаргам, мен мындай сөз чыгаргам. Садык Нышанов деп эле. Өзүңөргө тиешелүү силер ошо сөздү айтканда силер экени билинип туруш керек да. Биз ошондой сөз ойлоп таптык сизден. Мен мынакта укпай калдым да, жакшы, менде деле бар андай. Айтыңызчы, эмне деген сөз калтырасыз? Мен мисалы үчүн мына жаңы үйлөнгөн жигиттерге айтам да. А. Келинге байракты карматпагыла деп. Күйөө балдар, дадил болгула дейм. Эгерде карматсаңар, мага окшоп каңгырбаш болуп каласыңар деп. Анан түгүнө С Бердибек деп коюш керек. А дейт. Анан үлкөн булар жазган эмес деп. Жок. Мен ойлоп атам. Ал сөздү эми сиздин интонацияңыз менен эч ким окубайт да, карматпагыла деп окуп мүмкүн да. Ал үчүн сиз өзүңүз эле туруп айтып тура бербейсизби мында. Коштун кире карматпагыла деп. Карматпагыла, карматсаңар, пачагыңарды чыгарып коем деппи. Анда бул точно каңгырбаш экен дейт да. Кандай, жакшысыңарбы, концертиңер? Бизде жакшы го, сиз үйдө отуруп жаман бук болуп калган окшойт. Чыга салып эле Гитлерге окшоп эле хал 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 хал. Мен ишенбейт элем каңгырбаш десе, чынында. Я бизде бир Дагы айтып коет. Ха. Биздин убакта кыздар а деп кыйкырат эле. Олар каңгырбаш болгон да. Азырчы? Биздин күйөрмандар акылдуу, ар бирине бирден эмес, экиден машинасы бар. Бул 500 сом булар үчүн сдача болуп аткандан кийин кыйкырбайт да булар. Эй, силердин, наоборот, авторитетиңер жок. Кимдин? Силерди күндө тикток, микток гаңгырап атканыңарды көрө берет буларчы. Биз УАЗ менен жүрсөк, УАЗдын болсо 40 жеринен шамал кирет. Ооруп зорго барабыз, кыйналабыз. Курсагыбыз ач, кийимибиз бирден эле. Ошон Анан боору ооруганынан кыйкырат эле да булар. Бул бечарелер келип калыптыр деп. Тешик убасында жүрө берип кеңири болуп калган да деген. Кеңири баш, баарыбыз чекеден кеңири баш болуп калганбыз. Бизде азыр мына жерде калып эмне экөөбүз деп мындай кыйратыпсыңар дегенсип. Буларга жыр калды. Төрөлгөндө эле иномаркага түшөт. Сонун концерттерге чыгат, тойлорго барат. Бизде андай болгон эмес. Биз шамалда, суукта, тоодо, ар жерде кала берип, чекеден кеңири баш, тынары болсо дабдыр баш. Мен кеңири баш, талант дөпөраз. Чын, берки болсо делден кулак. Онун кулагына тепкен да Рысбек Жантөреевдин. Берки Эрнич деген маймыл. Көрмөйсүң, каякта жүрөсүз? Ким? Ушундай сиз эле. Ар жерде жүрөм. Сен эле каңырап калган окшойт. Ар жерде жүрөм. Өзү бирөө айтат, бул кара суудан болот дейт, бирөө айтат, базарга баргандан болот. Мен, Каяктан болот? Мен билем да, мен кичинем да, мен Карасун Октябрь деген жеринен болгом. Ошол жерде жүрчү эле да. О, мурун Кара Суунун базар коргонунан элем. Анан кийин кой, чоңойдуң сен дегенинен базар коргондун кара суусунан болуп калдым. Жакшылап ойлонуп көрсөм, бирок Кыргызстанда Алмаз Атамбаев экөөбүз ар жерден болот экенбиз. Экөөбүз ар жерденбиз. Баткенден болобуз, Өзгөндөн болобуз. Азыр эми Баткендин Өзгөнүнөн болсомбу деп болбойт дегенден, кой, Жалал Абадтан эле болом дедим мен. Жалал Абад билесиңби? Билем. Эмнесин билесиң, айтчы. Азыр Жалал Абад, жо, Жалал Абад болуп атасыңар азыр. Жалал Абадка барсаң, путуң мындай бассаң, туфлиң уялат го. Ооба, жылтырак, жолдор жылтырак. Секин секин барып, Ош, Жалал Абадка карап калабы деп коркуп кетем кээде. Дагы эмнелерди айтышым керек эле дей бер. Эмнелерди айтышым керек? Мына кишиге бир жумадан бери түшүндүрүп атабыз. Чыгасыз, мынаны айтасыз, мынаны айтасыз. Болду кам дейт дагы. Битте сигарет чегип берип, эмне дейт элем? Чоң сценарий жазып берип койдук эле, кечинде эле жазып бергенбиз. Өткөндө Жалал Абадка барып кичине даярдандык. Кечинде дагы жазып бердик. Азыр сценарий жок келип турат дагы. Анан десем, ии, калып кеттим. Эмне дейт элем мен дейт. Эмне дейт элем азыр? Сиз мындай кылың. Азыр биз сизди чакырганыбыздын себеби да бар. Мына эл сизди жакшы көрөт негизи, Санжар ака. Мына серьезно, серьезно туруң. Серьезный турсам, сага окшоп калат экен да. Садык ушундай. Кандай, мындайдан, мындайдан. Мени карап көрсөтсөңүз. Мен ушундай дейт. Кетип калат. Мен ушу болсам, э? А? Ооба. Куту ушундай. Рөнткенде сүдүрөлүп калат деген болду. Бассаң? Бассаң. Нормально. Мынтип барып түздөнүп кетти. Үйрөнүп калгандан нерлер, а? Нерлер уже. Жөн ордунан турганда эле жөн эле мынтип калат да. Баягы Том жерде спортсмен мышык бар го. Сен ошо тау жердеги баягы итсиң да мунду. Ээрчишип алып. Бири сен мында тиштериңи алмаштырып келип, оп, чак чак чак, а, бутум оорутуп алдым э. Образга кирип кеттим. Кете берейин, болду. Ушул элеби? Жок, башыңыздан эми көп кызык окуялар өткөн болуш керек, мындай. Айтасыз, гастролдо жүргөм, беш, эмне, беш тапамбы? Беш тапам менен. Толтура мына бу жерде Рустам ака отурат го. Өткөндө баягы университетте отурган мугалимдер менен жүрүп туруп, үчөө төртөө мененчи. Анан мени кошуп алды, эми чай пай куюп берип турасың. Анан Рустам ака айтты, гаңгырап бир балдарды алып жей бербегин олордун астынан деди. Алар кеткенден кийин өзүм сага тамак алып берем дегенден, болду эке, гаңгырабайм деп. Чай дешти эле, чайды дагы бир саатта алып келип беришти. Булар жинди агайлар гаңгир баш болуп калган экен, жинденип. Мындан да атылып кетейин деп келди. Мен булардын сөздөрүнө көңүл буруп отура берип, ба чай эсиме чыгып, чай өзү бир саатта келген. Мындай биринчи бизде баягы чайды чайкайсың го. Эме куюп, мындай мындай чайкап. Мен ошентип куюп, бири бирине чайкап, чайкап, чайкап келип туруп, кайра чайнектин оозун ачып, ошого куюп коем э. Булар байкабай калды буларчы. Байкабай калды. Байкабай калды эле анан Рустам акага айттым, ака. Я кызык болду дедим, өзүмө бир саатта зорго чай келсе дедим. Эми мынаны ошентип куюп койсоң, Чын эле кеңгир баш экенсиң, дукам, дедим. Ооба деп, башка чайнак алып келип, аны куюп, анан бери отуруп, кеңгиреп, баягы куйганды өзүм ичип отурам го. Ошондо бир байкап калдым кеңгир баш экенин. Жашымда бир байкагам. Кайсыл убакта? Жашымда баягы наркы айылдан, берки айылдан ЗИЛ, 53 деген машиналар чөп ташыганы келет эле да. Анан мен баягы алма салма бирдекелерди берип койсом, таанышат эле да мени. Бир жолу бир Сагын деген ака келаткан экен. «Сагын ака, алга кеттиңиз», — дедим, кичинерээк боламын да. Токтоду, «Чык бияка», — деди. «Э, мен аяка чыкпайм», — деп, баягы күзгүсүн кармап туруп аласың го мынтип кадаланып. «Айдай бериң», — деп. Кетти айда, менин үйүм билбейт да. Тасыра уже катты кетип атат эле. Үйүмүн жетейин дегенде тайнем туруптур. Тайнемдин жанына барганда, «Болуптур, ака», — деп туруп секирдим эле. Бут менен түшпөйт экенсиң да. Бет менен түшөт экенсиң да мындан. Пак деп туруп сүтүрөлүп кетет экенсиң мындай. Мынандай тытылып кеткен, билбеймин, ушу. Бердеке болду да ушу. Жашоо бир нерсе болуп эле келдиреп туруп, мындайынан кетип атам, мындан бассам, артыман тайнем өлө өлүң отурам. Мына баш үй биякта. Мына эчтеке болбойм, барып алып, отуруп алып, жарым сааттан ыйлайсың. Ар жериң ооруп. Ошондо бир шекшидим да. Ушундан зымдар чыгып кетип атат окшойт деп. Ошол убакта кетип калган. Ошо мына зым бири бирине тийбей, чыс чыс өкөнгө тийбей калып атат го кээде, ошондой да. Азыр кичине мындай жакындашып калды. Тынар, Тынар сендей эле кичинекейиндечи. Тынар бүт эле шортиги бар болчу, кыпкызылчы. Азыр үйүнө барсаң, жык кастен яман кийимге зар болгон экен да. Азыр эле кече улакка барып, улакка барып, улактан эме кел айттым. Анан мен келип туруп, бар жогу мына, Санжар, Анан кийин мен келип мына куртканы алып кийип келдим. Булчу улакчы болушунун дагы жолу бар. Бул улакчы болом деп, биринчисинде каңгырап бээ минип барып алган, билесиздер. Жарым улакчылар бээни кууп, жарым улакчылар улакты кууп, Тынар бээсине мурун чуркап түшө калып, кырга барып отуруп алып, экөө ат экөө, бээс экөө бири бирин. Калганын айта берем. Эмнеси калды дейсиң. Мен жана аяктан сурап атканда сенден сураганда айттым го, Санжар, канча ырдайсың, сүйлөйсүңбү десем, жок, мага 3000 гана берет экен, сүйлөбөйм деп аттың эле го. Аны мен ана айттым, кичине оналарга канча берип атасың десем, алардын акчасы көп экен деди. Сиз эми эптеп нары бери кылып жүрөсүз. Бир бала кылып 5000 кылып берем дедиң, а кара. Анан мынтет мага, Санжар ака, дейт, оно Гүлжигит ака менен Тынар акага да кичине берип коеюн, эмне же капа болбойбу кийин, андай мындай. Берме дедим. Тынарың бир тойго 25 000ге чыгат. Мен 25 000 деп бирөөгө айтайынчы, таң калып карайт мени мынтип. Сен бир жериң ооруп атабы? Эмне эле болду сага дегенсиңчи. Мунун шылтоосу бар экен. Экөөбүз баняга барып калабыз да. Чалып калат, анан бул Тынарым адаты бар, дардаңбай да. Алло, каерге? Бүргөндү? 50 000 эже. Десем, мен мынтип, мен 50 000ге чыгасың го. Мен машинам чоң да, эже деп. Полный историясын айтып таштады. Болду, эми бара бергиле. Эмне? Жок. Жок, мына келген эл сенден менин шортигимди сурап атабы? Айтып коеюн дедим да, баягындай эски күндөрдү эстепчи көргөндөр бар экен, ырааза күлүштү. Мен просто мен таң калам да, мына ушу кызыл шортик менен эле жүрүп, ушунча ар түрдүү костюмду кийип чыга берет. Менде бир экөө үч эле бар өзүчө. Түрү. Бар жылтылдак мылтылдак, ошо жетишпеген эми катындардын кийимин кие баштады. Олардын түрлөрүн, жоолуктарын илип койсоң керек мынтип. Яман бул. Мен өзү тагам болот да, тууганбыз. Неме? Менин үйүмдөгүлөр менен мага караганда ушу катташат. Неме, Санжар, кыргызда сөз бар го, эже берге кетти, эскиси мага калды дейт го, эскиси сага. Сага, мага батпайт дагы да, чоң келип алып. Сен оронуп жатасың. Төшөгүң аз. Мен просто, мен башка нерсеге неме этпей элем, просто шортик аччу болуп кетти да. Шартик нормально, ошону бекитип коюш. Киргизияда жатса керек го дагы деле. Между прочим, ал шортик Талант экөөнгө эки көйнөк чыгат, анча кыска болгону менен. Я мен көп кызыкпайт элем, ушу Талант эле эсиме сала берет эле да. Баягы шортиги эмне болду экен анан деп. Санжар, мен сени жакшы билчү элем да. Жана кыздын сыры төркүнгө маалым дейт го. Анан мына элди көрүп алып, Талантка 3,5 000 бересиң деп айтпагын, 3000 аласың, болду. Ал безинге жетсе болду да. Талант укам ошол эми. Мына келечекте айтат элем сени, Тынар акаңдай болосуң, кудай кааласа деп. Ооба. Тынар акаң баскыдайсың. Өзү мен эле калдым өзү. Әділбі. Эркилер жөн эле ертип жүрө берсин. Рәз акча талашса керек концерт бүткөндөн кийин. Мыного бала болду, могу ушинте берет эми. Мындай. Сөздүн кыскасы мындай. Убакыт бүттү, чыккыла деген. Бүгүн Таланттын концерти. Өзү экөөң элдин көзүнчө аябай акылдуу болуп көрүнүп атасыңар костюм. Жок, аякта гаңгирап эле бир балаларды айтып атабыз биз. 300 сом акчаны 20 сомдон кылып алдына таштап койсоңор, экөө бир жума санайт экөөчү. Ой, мен 60 сомдон кийин адашып кетем ол. Ана ошо мен айткандай эле да. А мына Тынаргачы бир ай акча карматпай, колуна бир 100 сомдуктан 50үнү бергиле, ыйлап санайт. 56дан кийин канча эле? 57, 57, 57. Неме, жанагы сен айткан чыгарманы мен да укчу элем да. Санчо, мындай кээде жазып калчу элең го мындай ырларды. Жазам, мындай айтам. Жазып ошол чыгармалар. Барпа Алыкуловдун жердеши болом мен. Жок, негизи Барпа Алыкуловдун жердеши мен болом. Мен сал мындай. Мындай, сен Гүлжигитчи, Гүлжигит Кожо жаштын жеринде. Улака Тынар менен Гүлжигит айтышып кетиптир деп. А баары бир. Анан кийин баягы Гүлжигиттин баягы чычалап кеткенби? Э, сен сузагыңан ким чыккан дептир. Десе, бул айтыптыр, Барпалык Барпы деген чыккан. Сенин аксыңан ким чыккан десе, Кожо жаш дептир. Бул айтат имиш, Кожо жашың гаңгир баштоо дейт. Бир эчкини кубалап дейтмиш, тоодон тоого секирип. Э, кошунасынын эчкисин сураса берип турмак да дейт. Ал келет азыр. Э, онун чыгып албас эле. Көрдүңбү, Санжар? Не деп атат булар деп. Кандай? Не деп атат, неме деп атыры? Атыры жытыры деп. Карачы, мындай эми мындай кылалы, жанагы жазып жүргөн ырлардан бир куплет окусун, а? Тынар менен Талант турду таңгамал тултуңдап. Айласы кетти, бүгүн концерт бар эле деп. Концертке баргычак бир курсакты тойгузуп алалы деп эшикке чыкты экөө бултуңдап. Не кылышын билбей айлананы караса, тооктордун күйөөсү жүрөт короз туйтуңдап. Экөө кууп жөнөдү тамдайландырып, кууп атат, кууп атат, акыры экөө жетпей суй жыгылды мылтыңдап. Колум эле кармайт, коронавирус болбой. Анан кийин акыры жетпей тооктордун күйөөсүнө экөө таш менен тооктордун күйөөсүн бир урду эле, тооктун күйөөсү жыгылды тук кетип. Экөө планды курду, планды курду, ит талады дейбиз деп планды курду. Болду. Жалбырагы жашылдандыбы? Талант, кел. Биз буга чейин жана Санжар, мен сахнага чыкканда Санжар келе элек эле. Мен жана айтып өттүм, ушул сахнада Санжар байкеңин, менин, Таланттын, ушул беш жигит тап келип, Рахман агайыбыз шоубузду кесип. Эрнис менен Рысбекчи? Иә. Эрнис менен улар анча деле. Эми ошол беш жигитти алып келип шоубузду кести эле. Ошондон бери колубуздан келишинче кызмат кылып жүрөбүз. Кимибиз кандай чыгармачылыкка, ийгиликке жетишип атабыз, кандай күлкү тартылып атабыз, кандай ыр тартылып атабыз, аны эми элдер, калың эл, сиздер билесиздер. Ошол 21 жылдан бери колубуздан келишинче аракет кылып, жалган жашты топтоп, аяктан бияктан чогултуп, уруп, эптеп акчаңыздарды алып атабыз. Мен анча деле алган жокмун. Так что, ука, сага жугумдуу болсун. Барып ал, аман бол, укам. А, ишине ийгилик болсун, рахмат, татил бол. Рахмат, туугандар, рахмат. Кол чапкандардын колуна гүл чыксын, чаппагандардыкына жүн чыксын деп илгери айтат. Ушу мен эмне кылайын, ушуга окшогондор эле келе берет менин оюмачы. Бир жакшыраак нерсе сүйлөйүн десем эле, эмнеге келип айт, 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 айт деп туруп. Эми бир жерде отура бербей, 10 адырга барып келели, а чай пай ичип, мындай маэстро. Ош шаарымдын дал ортосу, ширин шорпосу, 10 адырлык кыз жасайт, эй, лагман созмосу. Ош шаарынын четине барамын кечинде, 10 адырдан боломун деген сөздөрүң эсимде. Hey, 10 адырлык кыз, оттой жанасыз, ойноп күлүп жүрөктөн, эй, көңүлдү аласыз. Ойноп күлүп жүрөктөн, эй, көңүлдү аласыз. Ак бууранын боюндан, эй, кетпей оюндан, маржан тагып койсом, а, жарашат мойнуңа. Чырагым жаркылдап, эй, күлкүң сонунда, качпа, гүзел асал кыз, түшөсүң торума. Hey, 10 адырлык кыз, оттой жанасыз, ойноп күлүп жүрөктөн, эй, көңүлдү аласыз. Ойноп күлүп жүрөктөн, эй, көңүлдү аласыз. 10 адырлык кыз, ай, 10 адырлык кыз. Ака деген сөздөрүңдөн, 10 адырлык кыз, калем каша көздөрүңдөн, 10 адырлык кыз, дадам чыкса сөкөт дейт, 10 адырлык кыз, энди яман качасыз дейт, 10 адырлык кыз. Hey, 10 адырлык кыз, оттой жанасыз, ойноп күлүп жүрөктөн, эй, көңүлдү аласыз. Ойноп күлүп жүрөктөн, эй, көңүлдү аласыз. 10 адырлык кыз, эй, 10 адырлык кыз, 10 адырлык кыз, ай, 10 адырлык кыз. Рахмат, барып алыңыздар, оорубаңыздар.